Эй, бул, эй, дубалды жыгыта койбойбу. Күнөн келет экен да бул коргон. Ылдыйдан мине албай, ошол жерге барып анан минет экен. Чоң экен да. Чоңун издегендерге бүгүн Кара Чолоктон кара атты тартып, маалыматын жеткирем. Анда эмесе видеону толук көрүңүз, каналга катталып, жакшы сөздөрдөн жаза кетиңиздер. Бул ушул Нурсултан инимдин аты. Нурсултан телефонун албай атат, ал жумушта окшойт чагым. Мен кечинде өзүнөн сурап дагы, калган маалыматын, каяктан келгенин, өнөрү, тарбиясы кандай экенин, баасын сурап беремин. Азыр сиздер баскан турганын байкасаңыздар, багып аткан жигиттен мунун өнөрүн, кылык жоругун, жеп ичкенин, бою башын сурап берейин. Чоңун издегендер кабарлаша бересиңер. Өзү дагы кара кашка жеңил ойнок дейт, жетелеп чыксам дагы ойной берет дейт. Бери, кайра бери. Болду, бери, кайта бер. Жаш деп атат го, бышты. Бышты дедиң, эмне дедиң? Жашы быштыбы? Жазга эми сайып атат. Жазга асы чыгат. Ооба, эми азыр эми сайып, төрт бой. Мунун тарбиясы кандай? Тарбиясы жакшы. Миңинип пыштыбы? Пышып, кичине минип, мындай сонун болуп калды да. Мына бир эки аралап, баягындай кылып, мындай аралап калды. Ал анчалык эле баягындай ташалган эмес чынында. Ташады менен аттар көп мине албайт. Кээде мени кышкы барып бастырып коем, улак алып барып коем минип. Ошо менен. Бул Европабы? Ушундай болуш керек бирок. Мындай Россия десең, мындай Европа болсун жеңил да, Россия болгондо мындай болбош керек эле, мындай чалат. Россия оорураак болуш керек беле? Ооба, мындай чалат менен мындай болуш керек эмес беле да. О, жеңил деп атат муну. Бою канча чыгып калат? Бой 1.70. Чоң а бирок, а? 1.70 барат. Бирок мындай тартып көрбөдүм мен. Бирок чоң, чындап. Жеп ичкени кандай? Жеп ичкени. Жеп ичкени өтө сонун. Немесичи? Кароого жакшыбы? Кароого жаш балдар эле карай берет. Жаш балдар эле минип кетет, мине берет. Мен балам эле минип сугарып келет. Жакшы. Ойноп калат да, анан асып коем, асып койгондон түре берет. Жакшы экен. Жакындан тартайын. Бул башына боюм жетеби эми? Жетет, жетет. Чоң экен. Үстү жок экен, а? Үстүнө астын эми бөркүдү. Астын эми бөрктүр. Астын эми бөркүдү да, мындай кичине мындай. Баягындай палбан адамга, мындай неме адамдарга болсо үйрөтсө эре сонун ат болот да бул. Чоңун үйрөтүп алам улака дегендер мына туяктары, арт жактары. Өтө таза, эч нерсеси жок. Соору. Бирок жаман бойлуу экен. Үстү толобу? Үстү вообще толо, мына көрдүңбү, бош эле жүрөм го. Ошону айтам да. Вообще болбойт. Мындай чабып көргөндө кандай жеңилдиги? Жеңил, жеңил. Жеңилби? Ооба, табайынбы? Тайып кетпейби эмнелер, чоң аттан? Ат ээси Нурсултандан маалыматын сурадым. Нурсултандын айтымында Европадан келген дейт. Ошол Польша менен бирдемке аралаш, аныгын билбейм дейт. Баасы 600 миң кеми бар экен. Калган маалыматтарды мына ушул аттарды баккан жигит берди. Калган кызыккан болсоңуздар, телефон номерди мен экранга калтырдым. Чалып байланышып, толугураак маалыматын алып, барып мына Кара Чолокто сарайда турат, минип көрүп, жаккан болсо бааласаңыздар болот экен.